Ош шаарында бүгүн жааган жандан улам бир катар көчөлөрдө сел жүрүп, анын баары Курманжандатка, Ленин көчөлөрү, ошондой эле Молдонияс көчөсү аркылуу дагы түшкөн сел агымы бир топ шаардын борбордук көчөлөрүн каптаган. Учурда селдин кесепеттерин жоюу жана ар тараптан түшкөн сулардын нугун буруу, жарандардын үйлөрүн, турак жайларын, ошондой эле соода түйүндөрүн суу баскан жерден тазалап, илетке келтирип, коопсуздукту камсыздоо боюнча Ош шаарынын мэри Жеңиш Бешерматов жеринде тапшырмаларды берип өзү жүрөт. Ошондой эле өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаардык башкармалыгындагы куткаруу кызматы азыр чакырылып, алар дагы үйүнө сел кирген жарандардын так санын аныктоо, ошондой эле үйлөрүн тазалап, коопсуздукту камсыздоо боюнча жумуштарды жүргүзүп жатат. Алдыда бардык селдин жамгырдан улам пайда болгон кесепеттердин жоюу жана калыбына келтирүү, абалды жөнгө салуу боюнча алдыда дагы бир топ тактоо жумуштары жүргүзүлүп, иштер алып барылат.